Мыйзамыбызда жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчиден аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык азыр айтылбаса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Урматтуу бүгүнкү күндө президенттин ордуну башкарып турган Садыр Жапаров, менин сизге кайрылуумдун максаты Кудайдын алдында желкемдеги жүктү жеткирип коеюн деген ой максат болду. Мен кечээ Такабаев бир китапты коюп, сени туура эмас кылган ишиң мынау китапка, конституцияга касам ичпай ишти баштап алдың, ушул ишиң туура эмас деп айтты. Мен жанагы нерсени көрүп өтө өкүндүм. Бул нерсени мен айтып койбосом, кыяматта өтө жабап беремин экен деп ойлонуп калдым. Бул Такабаевдин жазып чыккан конституциясы өтө туура эмастыгыны, бул бир батакка алып түшүшүнү мен бүгүнкү күндө доказать кылып беремин. Эмнеге дегенде, бүгүнкү күндөгү система, адам баласы жазган система бүтүн жер жүзүндө баткакка батырып атат. Эмнеге дегенде, бүгүнкү күндө держава болуп аткан Америка мамлекети шайлоодо 1500 доллар, 2000 долларга чейин акча сарптап бийликке келип атат. Мындай акчаларды сарптаган адам ушул акчаларды ордуну чыгарыштуу үчүн кызмат кылат. Эч качан элдин ойлобойт. Чөнтөгүнөн түшкөн акчаны 100 000 доллар кетсе, 200 000 доллар, 300 000 доллар кайра алып келип алыш үчүн жумуш кылат. Бүгүнкү күндө бүтүн дүйнөдөгү мусулман дагы, капыр дагы мамлекеттерде ушундай акча таргатып бийликке келип атат. Бүгүнкү күндөгү системаны туура эмастыгын мен силерге айтып кетейин. Мен өзүмдүн башымдан өткөн окуяны айтайын. Чындыктын айткан адам бүгүнкү системада камалат. Чындыктын айтпаган адам камалбайт. Ууру адам камалбайт, туура адам камалат. Мунун себебин айтып кетейин. Мен 20 жылдан бери ушул Арстан территориясына бир бандитти киргизип, Арстан Боптун бир магазининден акча алдырган жокмун. Ушу күчүмдү колумдан келишинче Кудай үчүн сайып. Бирок бүгүнкү күндө мени милициялар Арстан Бопко бир күн бирөөнү тоноп кеткен болчу, саат 12-1ге чейин мени милициялар өзүмдүн шагирт балдарым менен алып барып алып, силер тоногансыңар деп мени кыйнады. Тарыхта мен уурулук кылган адам эмесмин. Кудайдан өтө корко турган адаммын. Бүгүнкү күндө 20 жылдан бери Арстан Боптон бир карта алып чыгып кеткен жок бирөө. Шуну мен защита кылдым. Бул Кыргызстандын мүлкү, бул мусулмандардын мүлкү, бул келечектеги бала чакамыздын мүлкү деп мен защита кылдым. Бирок дашмандарда, башка жерлерде бүт каптарды алып барып сатып бүттү. Бир адам аларды аркасынан кууп барган жок. Бирок защита кылган адам үйүнө бүгүнкү күндө 10-15 мени алып кетебиз келди. Муну көрдүңөр. Эмне себептен каптарды уурдаган адамдын үйүнө барбайт дагы, каптарды защита кыла турган адамдын үйүнө бастырып келет? Эмне себептен уурулук кылып аткан бандиттардын үйүнө барбайт дагы, бандиттардан элдерди защита кылып аткан адамдын үйүнө келип бандит деп кармайт? Мына бүгүнкү күндө акчаларды таргатып, системеге барып алып туруп, системада акчаларды чыгараман деп бүтүн Кыргызстанды жеп аткан бандиттардын үйүнө эмнеге барбайсыңар? Эмне себептен ушул Кыргызстанды коруп каламан деген бир мусулман адамдын үйүнө келесиңер? Бул мен тилимге Кудай салып атат, мен сүйлөп атам. Эмне себептен мен Кудайдан коркомун? Мен чындыкты сүйлөсөм, бунун аркасынан мага бир мусибат келе турган болсо, залым патшалар мени атып кое турган болсо, мен көзүмдү жумуп бешке кетишимди түшүнүп жетем. Ошондуктан сүйлөп атам. Бирок буну түшүнүп жетпей турган канчалаган элдер бар, буну сүйлөй албайт. Булар кыйналып атат. Мен сизге айтып коеюн, бул Такабаев жазган системадан кете турган болсок, бизди сиңгери мусулмандар өлө берет, камала берет, кыйнала берет. Бирок уурулар жашайт. Тууралар жашай албайт. Кандай болсо тууралар жашайт, уурулар жашай албайт. Мен сизге айтып кетейин. Бүгүнкү күндө үч түрдүү система бар. Биринчиси социализм, капитализм, ислам түзүмү бар. Кайсы бири менен жашасак, биз туура жашайбыз. Бул дүйнөдө азиз болуп, наркы дүйнөдө бешке киребиз. Мен шуну силерге түшүндүрүп кетейин. Социализм түзүмү эмне дегени? Социализм түзүмү дегени Кудай жок деген түзүм. Бизди Кудай жараткан эмес. Биз өз өзүбүздөн келип калганбыз. Бул дүйнөдө маишат кайф кылып, арактарды ичип, зыналарды кылып, колубуздан келишинче кайф кылып жашап калайлык дейт. Бир киши бардыгы үчүн, бардыгы бир киши үчүн жан күйдүрөлүк дейт. Бирок капитализм түзүмү эмне дейт? Кудай бар дейт, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бар дейт, бирок биздин жумушубузга булар аралашпасын дейт. Биз өзүбүз конституция иштеп чыгабыз дейт. Мына, Такабаев иштеп чыккан конституцияны сиңгери адам баласы айткан канун менен жашайбыз дейт. Бул капитализм дейт. Эми ислам түзүмү кандай болот? Ислам түзүмү мына Куран. Мына, адам баласыны жаратканда бир китабы менен жүргөн. Ошол китапты жеткирип коеюн деп, мына, хадис, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламны кошуп жүргөн. Эң туура жашоо ушу Куран менен хадис менен жашасак, ушу туура жашоо болот. Бул ислам түзүмү. Кудай айтып атат: «Мени достумду дос туткула, душманымды душман туткула», — деп атат. Кудайдын досту ким? Кудайдын досту мына хадис, бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөтүп берген жол. Кудайдын душманы ким? Мынау Куранга каршы чыккан түзүм. Бул Куранга каршы чыккан түзүм кайсыл түзүм? Бул капитализм, социализм түзүмү. Эч качан Кудай айтып атат: «Достумду дос туткула, душманымды душман туткула», — деп атат. Эч качан душман өзүн бизге дос тутпайт. Мен силерге айтып кетейин, бул капитализм менен социализм, бул ислам түзүмүн душман тутат. Бизден колунан келишинче бизди жер жүзүндө баткакка батырат. Бүгүнкү күндө держава болуп аткан, БМТдан ташкил тапкан давлаттар бар. Булар агыр санаат, жеңил санааттар иштеп чыгуу укугу бар, бирок биз мусулман мамлекеттерди иштеп чыгарышка биздин укугубуз жок. Мисалы үчүн, араб мамлекеттерде нефть иштеп чыгарылат, өздөрү 1 сомдон сата турган болсо элдерине. Бирок держава, БМТдан ташкил тапкан давлаттар, Америка давлаттары, Кытай давлаттары керек болсо, муну 20 тиынден алат, зордуктап, коркутуп алат. Ошону өзүнө кыйын болуп жашайт алар. Биз алардын колунда кор болуп жашап атабыз. Эмне себептен биз кор болуп жашашыбыз керек? Биз дагы азиз болуп жашасак болбойбу? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан хадис бар: акыркы заманда, Умар разиаллаху анху дабрындагы адалаттуу халифа заманы келет деген. Бүгүнкү күндө ошондой заман күтүлүп атат. Мен сизге айтып коеюн, жер жүзү баардык мусулмандар коркок болуп атат. Эмнеге дегенде, биздин баардык мусулман окутуучуларыбыз, имамдарыбыз, мадрасаны бүткөндөр мына капитализм менен мына социализм мектептеринде окулуп атат. Булар эч качан исламга дос кылып адам тарбиялабайт, исламга душман кылып адам тарбиялайт. Ошондуктан булар мечиттерде халифа болсун, жер жүзүн Кудай башкарсын, мынау түзүм башкарбасын деп сүйлөбөйт. Мен силерге айтып коеюн, силерди дос катары, өзүмдүн бурадарым катары түшүндүрүп кетейин. Урматтуу Садыр Жапаров, эртеңки күндө биз мусулмандарды баткактыктан алып чыгып кетиш үчүн, бул дүйнөдө азиз болуп жашап, наркы дүйнөгө бейишке кириш үчүн Кудай буйругандай, Расулу көрсөтүп бергендей жашоону алып келишибиз керек экен. Жанагы өзүм айтып кеткендей, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү: акыркы заманда адыл халифалар келет деген экен. Адыл халифа ким болгон? Умар разиаллаху болгон. Умар разиаллахунун жанында Халид ибн Валид деген командан болгон. Халид ибн Валид ислам үчүн, Кудай үчүн мына ушул төшүнү ачып чыккан. Ошону сиңгери исламдан кирген мурдагы пайттагы каалатыга түшөт экен. Садыр Жапаров, мен сизди Умар разиаллахуну мурдагы дәвүргө окшоттум. Эмнеге дегенде, сиз чындыкты сүйлөп, зынданга отурдуңуз. Тарыхта, историяда зынданга бир жолу Жусуп алейхисалам зынданга отурган. Зындандан туура эмне болду? Креслого чыкты. Шуну сиңгери тарыхта биринчи жолу сиз зындандан чыгып, креслого отурдуңуз. Чындыкты айлап отурдуңуз, чындыкты айтканыңыз үчүн, хадисти сүйлөгөнүңүз үчүн, мына Куран менен мына хадиске таядыңыз. «Мени башымды алсаган, тилимди кырка албайсың, мен чындыкты сүйлөймүн», — деп айттыңыз. Ошон үчүн сизди Кудайым азиз кылып, бүгүн ушул жерге алып келип койду. Жакшылык күндө Кудайды эстеп, жамандык күндө Кудайды эстебей койсок, жамандык күндө Кудайды эстеп, жакшылык күндө Кудайды унутуп койсок, бизди Кудай урат. Эми Ташиев, мен сизди кимге окшоттум, айтайынбы? Мен сизди Халид ибн Валидке окшоттум. Эмнеге дегенде, мусулмандарга каршы болгон түзүмдү варатасын ачып өттүңүз. Ошон үчүн чындыкты сүйлөмөйүн, түрмөдө отурдуңуз. Мен сизден Халид ибн Валидти даражасын күтүп атам. Мен силерден суранаман, бириңер. Умар разиаллаху ишин кылгыла, Бир Халид ибн Валид ишин кылгыла. Биз бир тамчы каныбыз калгынча биз силерди защита кылайлык. Эй, Кыргызстандын депутаттары, баардыгыңар мусулманмын деп атасыңар. Мусулман болгондон кийин мусулманчылыкты ээрчигиле, Кудайды ээрчигиле, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ээрчигиле. Баардыгыбыз бир жакадан күч топтоп чыгайлык, ушуларды биз коркутайлык, биз защита кылайлык, бизди Кудай өзү коруп алат. Биз коркпайлык, бизди мына Америка, Кытай деген мамлекеттер бастырып алат деп. Эмнеге дегенде, бул адам баласы. Адам баласы бул жер жүзүндө кичинекей кичинекей нерсе болуп калат. Бул жер жүзү асмандагы жылдыздарга карасаң, бир кичинекей точка болуп калып атат. Бул жылдыздарга ошого миллиондордон жаратып койду Кудайым. Канча планеталар бар. Булардын баардыгынын ээси ким? Баардыгынын ээси бул Кудай бул. Биздин аркабызда Кудай турат. Кудай айтып атат: «Силердин баардыгыңарды жараткан менмин. Өлүмүңөрдү, тиричилигиңерди ойлобогула. Аны мен чечип коемун», — деп атат. «Менден корко турган болсоң, аркаңарда мен дух болуп, өзүмдү защита кылам», — деп атат. «Бирок менден коркпостон, Америка, Кытайдан корко турган болсоңор, мен силер ошолорду корууда коркунамын, силердин каныңарды алып кетип калат», — деп атат. Ошон үчүн биз коркпостон Халид ибн Валид сиңер чыгайлык, Умар разиаллаху сиңер чыгыңыз, биз сизди защита кылайлык. Чындыкты алып келелик, Куран ва суннат менен жашайлык. Сизден суранаман. Биздин Кыргызстанда эмне себептен биз духтуу болуп атабыз? Эмне себептен биздин духубузду Кудайым алган жок? Жер жүзүндө баардыгынын духун алып өттү. Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, Түркмөнстан бир адам баласына ушундай баш ийип атат, бирок Кудайга баш ийип атат, ийбей атат. Бунун себеби алар Кудайдан эмес, адамдан коркуп атат. Биздин Кыргызстан кыргыз эли, бирок Кудайдан коркуп атат. Бунун себеби эмнеде десе, биздин жерлерде мына жакында өлүп кетти. Баардыгыбыз тааныйбыз. Чубак хажы бүтүн кыргыз элине Кудайдан корко турган маселелерин жеткирип кетти. Элдин баардыгынын башы саждага ийилди. Бизде Кыргызстанга ушул себептен дух берип атат. Бүгүнкү күндө баардык дааватчылар үймөн үй жүрүп чыкты, Кудайды таанытып чыкты. Ошон үчүн Кудайым бизге дух берип атат. Эми бүгүнкү күндө Кудайым бизден мына имамыбызды алып койду. Чубак хажыны Кудайым алып койду. Барган жери бейиште болсун. Башка бүтүн үммөт, кыргыз элинин имамдары кылбаган ишти ушул адам кылып кетти. Мына дааватчыларыбызды жаап койдук. Эмне себептен? Коронавирус келип калды деп. Биздин күнүбүзгө дагы душу жок үммөттөр келип калбасын. Биздин дагы Кудайыбыз духубузду алып калбасын. Ушул нерсени биз улантайлык. Мына мен башымдан өткөн бир нерсени айтайын. Мен эки шагирт бала менен Тажикстанга күрөшкө барып калдым. Үч баланын тең, машалла, мына парз болгон, важип болгон сакалдар менен барган болчу. 3 күн чогуу болдук балдар менен. Саат 12де келип, биздин Андижандын ортосуна таштап кетти түндө. Ушу сакалыбыз менен үйгө батыра албады, коркуп, духу жетпеди. Бир мусулманны 3 күн үйдө сактаган эмес, бир күн үйдө, кереги болсо бир 4 саат үйдө сактаган духу жеткен жок. Бизди эч ким батырбады. Зордуктан барып мешитке жатып алдык. Мешиттин имамы бизди кууп чыкты ошол жерден. «Бул жерде сатпагыла, жатпагыла, сакалыңар бар экен», — деп. Ошон үчүн буларды Кудай уруп атат. Эмне себептен булар эт жебей атат, билесиңерби? Суроо берсең, «Биз бир жыл болду эт жебегенибизге», — деп атат. Андай адамдарга Кудай эт бербейт. Булар кор болот. Эмне себептен мына Сурия кор болду? Сурияга барган болсоң, ар бир мечиттерде Кудайдын үйүнө кабирлерин коюп алып, Кудайга эмес, кабирге сыгынып атат. «Я Аллах, я Башар» деп сүйлөп атат. «Я Аллах, я Башар» деген жерди талкалайт Кудайым. Эртең биз дагы ушу конституцияны көтөрүп чыга турган болсок, бизди дагы Кудайым кана кылат. Ошон үчүн бул дүйнөдө азиз болойлук. Наркы дүйнөдө бейишке кирелик. Биз коркпойлук. Биз Кудай дей турган болсок, бизге Кудайым дух берет. Биздин душмандарыбызды Кудайым өзү коркунуч салып коет. Кудайдын ваадасы бар. Алар күчтүү, коркпоң, сизден суранамыз, Садыр Жапаев. Эмнеге дегенде, сиздин аркаңызда бизде Кудай үчүн канын, жанын, балын, бүт жагын сайып кое турган эркектер бар. Кыргыз эли эркекти билемин. Бүтүн дүйнөгө күчүбүз жетет, иншалла, Кудай кааласа. Сиз калипаликти элан кылың, Садыр Жапаров, сизден суранамын. Биз күчсүз деп ойлобоңуз. Мен азыр айтып кеттим. Бүтүн дүйнөнү жараткан Кудайым бизди аркабызда күч болуп турат. Эмне себептен бизди аркабызда Кудай күчтүү турган болсо, бир күчсүз бир Кытай, бир американецтерден бир коркушубуз керек. Сиз коркпоңуз. Аркаңызда Кудай турат, Кудай турат, коркпоңуз. Дагы мен сизге айтып кетейин. Адам мусулманмын дегенден кийин мусулмандын ишин кылыш керек. Мына мен мисалы үчүн чемпионмун. Кыргызстанда алыш күрөшү боюнча. «Сен кимсиң?» десе, «Алыш күрөшү боюнча чемпионмун» деп айтсам, мени бир жерге барса, мен каратеге түшүп ала турган болсом, мени согуп коет. 10 жолу чыксам дагы күчүм жетпейт. Мен бара турган болсом, ушу алыш боюнча барышым керек. Эмнеге дегенде, бул менин стилим. Биз мусулманбыз дегенден кийин, биз мусулманды мына Кудайдын айтканыны, Расул алейхисалам көрсөтүп берген мыйзамын кармашыбыз керек. Болбосо «Мен мусулман эмесмин» деп айтып койгула. «Мен капырмын, мен мусулман эмесмин, сен мага мындай дааватыңды кылбагын. Мен жалганда эле түрмөдө отурганда Аллах Расулун сүйлөп койгонмун, сен менин мына тилиңди ишенип алып сүйлөп атасыңбы?» деп айтып коюң. Болбосо, чындап мусулман болсоңуз, мени сөзүмдү аткарың. Мына мен сизге айтып коеюн, бүгүн эртең менен көрдүм мен видеодо, Өзбекстанда бизде апаларыбыз, карындаштарыбыз түрмөдө жатат экен. Эмне себептен жатат? Мынау жараткан Кудайдын Куранын окуган үчүн, мынау элчи кылып жиберген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисин окуган үчүн отурат баардыгы. Алар биздин апаларыбыз. Эмне себептен Кудайдын айтканы үчүн алар түрмөдө отуруш керек? Биз бул нерселер үчүн кыяматта жабап беребиз. Биз дагы ушул система менен кете турган болсок, эртеге дагы биздин эжелерибиз, биздин карындаштарыбыз, биздин апаларыбыз ушул түрмөлөрдө откузат. Кудайым, ушул күн биздин башыбызга келбесин. Биз Кудайды эстен чыгара турган болсок, Кудай дагы бизди эстен чыгарат. Кудайга биз бир кадам таштай турган болсок, Кудай дагы бизге бир кадам таштайт экен. Биздин мына имамдарыбыз Чубак хажы бир кадам таштап кетипти, Кудай бизге бир кадам таштапты. Биздин дааватчыларыбыз Кудайга бир кадам таштапты, Кудай бизге бир кадам таштапты. Ошон үчүн биз духубуз менен жүрөбүз. Кайра таштайлык, бизге Кудай дух берсин, жер жүзүндө халифани сиз башкарың. Сизден суранамын. Садыр Жапаров, акыркы заманда Кудайдын алдында мен сизге жеткирдимми, жеткирдимми? Ушул Садыр Жапаров айтканды кылган эмес. Мына депутаттар, силерге дагы айтып коеюн: баардыгыңар конституцияны көтөрүп чыкмастан, Кудайдын айткан мыйзамын көтөрүп чыккыла. Силерден суранамын. Наркы дүйнөдө бейиш менен тозок ажыратып атканда, мен алдыңарга келип туруп аламын: «Эй, Кудайым, бул депутаттарды, бул президенттерди киргизбегиле. Мен буларга айтканмын, булар сенин мыйзамыңдан башкарган эмес, булар тозокко киргизсин» деп жакаңардан аламын. Мен силерден суранамын, мындай эмоцияга берилип кетип сүйлөп койгон болсом, мени кечирип койгула. Эмнеге дегенде, менин минебимде дарт бар, ошон үчүн катуу сүйлөп койдум. Рахмат силерге.